Сизде ошондой фактыларыңыз бар беле, бирөөдөн уктуңуз беле, бирөө сизге айтты беле же болбосо кайсы бир нерсени көрдүңүз беле деп сурап атабыз. Фактыңыз болсо айтыңыз же жок, мен бул менин саясий гана көз карашым болчу десеңиз, аны айтыңыз. Ооба, менде факты жок, жөн эле бул менин саясий көз карашым эле, анан мен предполагать этип эле ушинтип айтып койдум эле депчи. Бизге ушул керек болуп атат да. Фактыңыз болсо айтып берсеңиз, сотко да жардам бермексиз, прокурорлорго да жардам бермексиз, баардыгыбызга жардам бермексиз. А мобул жерде уккан турбайсызбы депчи. Ушуну айтып бериңиз, пожалуйста. Мен кылмыштык бере албайм. Жок, кылмышка эмес. Сиз мен кылмыш кылды деп атпайсызбы? Ошо кылган кылмышымды кайсы факты менен подтвердить этесиз? Есть ли факты у вас какие-либо конкретные? Камчыбек Кыдыршаевич, сизди кызматтан президент алгандан кийин биздин парламенттин ичинде иликтөө жүргөн да, служебное расследование. Ошол служебное расследование, согласно этому письму, вы как политик хорошо понимаете, түшүнөсүз да, как процессы могут развернуться внутри парламента, как они проходят. Вы организацию внутренних процессов хорошо понимаете, вы же бывший депутат. Исходя из этого, я думаю, вы хорошо понимаете, почему я сделала эти выводы тоже. Значит, у вас фактов нету, правильно? Письмо 75 сейчас как Нет, раз таки письмо не является фактом. К этому письму я никакого отношения не Мое имею. умозаключение. Имейте в виду. Тогда, уважаемый судья, Каждый из вас старается Нет, урматтуу Вопросы сот. задавайте, Урматтуу сот, и анда сразу начинайте комментировать. Нет, урматтуу сот, анда эгер күбө ошол служебный расследование жүргөн, ошонун негизинде мен ушундай жыйынтыкка келдим десе, Мен саясий анда сиз ошол служебный расследование алдырыңыз бул жака. Биз көрөйлү. Эмне деген служебный расследование жүргөн ал жерде? Ким жүргүзгөн? Аны эгерде ошонун негизинде бизди күнөөлөп аткан болсо, анда уголовный иште ошол туруш керек да. Ал деген служебный расследование заключение си жок да бизде. Кана ошол служебный расследование? Мына утверждать этип атат. Муну алдырыңыз, бул бир. Экинчиден, урматтуу сот, сиз мени перебивать этпей, мен айтып коеюн. Сурап алды. Факт эмне болушу? Факт. Сурооңузду бериңиз. Вот суроону берип атам. Факт, то, что является конкретный человек, который сам увидел. Я увидел, как вашего отца убили. Я первым прибежал туда. Я попытался оказать ему помощь. Это Я вам это рассказал. Неправда. Вот это является Это фактом. неправда. Вот тогда вы у Это меня в неправда, кабинете не плакали. манипулируйте. Когда убили моего отца, там была моя Плакали. сестра. Да. Это не Я там первый прибежал. Обвиняемый. Я могу сюда привести людей. Понимаете? Вот это факт. Свидетель. Вот когда вашего отца убили. Вот это факт. А то, что вы говорите свои высказывания, вот это политические не поняла, вы мне высказывания, угрожаете? превращая. Причем тут убийство А почему вы меня обвиняете? Вы мне Я вам угрожаете? замечание Не угрожаю, вы меня При чем обвиняете. тут мой отец? Нет, Вы зачем? потому что это я факт привожу. Вы знаете, что это Вы психологическое придете насилие и в давление? чувство. Свидетель. Вот. Не вам Да. приводить меня в чувство. Да потому что вы факты Не вам говорите. приводить меня в чувство. Понимаете? Свои политические Вы высказывания привыкли не всех надо мне обманывать говорить. и врать. Вам тоже Я не вам судья. говорю, это вы мне в кабинете плакали, когда услышали. А вы в Извинения кабинете просили. мне угрожали, сколько раз грозили посадить. Об этом тоже все Да я знают. вас никогда не посадил бы. И не посажу. А зачем вы угрожаете? Понимаете? Свидетель. По существу, пожалуйста. Ну, прекратите эти политические Вот. манипуляции. Потому что мен фактын айтайыншы, фактын сурап атам, айтпай атпайбы. Я тоже могу шоу устроить. Зачем вы шоу Айтпай атпайбы устраиваете? фактын. Айтсын факты. Обвиняемый. Отношение. Да, пожалуйста. Чего вы так нервничаете? Слушаю вас. Вы должны реагировать на замечания председателя. Я слушаю вас. Если вы будете ослушивать, то я буду принимать меры. Пожалуйста, принимайте меры. Я говорю факты, а не Я как вам замечание суждение. делаю. Я вас замечание слушаю. Присаживайтесь. Спасибо. Урматтуу төрага, биз сизди шайлап жатканда сиз депутаттардын үнү болом, атасы болом, коргоп турам деп бияктан убада бергенсиз. Ошондуктан бир добуштан шайлап бергенбиз. Эми кечээки кабинет боюнча эми ар кандай ой пикирлер болуп атат, бирок аякта кол койгон Эльмира Усеновнамды кеп эмес да. Кабинетинен чыгарып жатканда УКМКнын эки кызматкери келип, маңдайында туруп чыгартышкан. Аны парламентте бүт баары билишет. Анан аялдарга жабышкан деле баарыбыз кыйынбыз, но дело же не в этой женщине. Бул биринчиси. Экинчиси, Кемпир Абадка каршы берген депутаттардын баарына коркут үркүтүүлөр болуп жатат. Сиз унчукпай отура берсеңиздер, ошол 19 депутат биз кейип баштайбыз: биз сизди эмнеге шайладык, бизди коргой албасаңыздар? Кстати, у меня вчера было день рождения. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сизге чоң рахмат. Мен туулган күнүмө берген белегиңизди мен эч качан унутпайм. Менин бир тууганыма иш козгойм деп коркуткан УКМК кызматкерлерин мен да унутпайм. Бирок мен 5-октябрда 2020-жылы, 2 жылдан кийин парламентке келсем, ушинтип мени УКМК коркутат деп ойлогон эмесмин. Кечээ депутаттар менен сүйлөшсөм, баардыгын тааныш туугандар эмес, жакындардын баары жумуштан алыныптыр. Менин эми жакын туугандарым мамлекеттик кызматта жок экен, алыскыларын да жумуштан алып атышыптыр. Эми бул мындай уят нерсе. УКМК, ушуга чейин барсаңар, анан оокат бизнесиңерди тартып алам десеңер, бул Бакиевдин заманында да мындай болгон эмес. Менин атамды 2005-жылы бакиевдер алып кеткенде, ошондо бир ушундай ызы чуу болгон. Жайында 2 ай коркутуп үркүтүп текшерип чыктыңар. Анда Акылбек Усенбековичтин кабинетине чейин баргам, президентке чейин жеткем. Ошондо деген кандай сөз болду эле, билесизби, урматтуу төрага? Сурабалдиева деген Чүйдүн элин көтөрүп деген митинг даярдап атыптыр деп, аудиозапись бар деп. Ошол аудиозаписьти бергиле десем, Акылбек Усенбековичтин кабинетине барсам, мага кол саат белек кылып, грамота берип, ошентип мындай кутулуп кетирген. Бул сентябрдын аягында бүткөн иш. Мына 2 ай өтө элек, эми УКМК кызматкерлери менин туугандарымдын бизнестерине келишип коркутуп атышыптыр. Ал кызды тыйынсыз калтырам деп, талаада каласың деп. Мен Кемпир-Абадка добушту бергенде силер эмне, даже видимость демократии не будете создавать? Я понимаю, здесь все боятся, но не до такой же степени. Мы вас для чего избрали спикером? Я баардыгыңар табакташып болуп отуруп алып туруп, анан бизди бири бирден ушинтип атып эле салбайсыңарбы? Бул эмне деген? 2020-жылдын 5-октябрынын түнү 6-октябрга ким каякта эмне кылып жүргөнү, аны калың катмар. Камчыбек Кыдыршаевич, сиздин дарегиңизге биздин депутатыбыз ушу мыйзамсыз иш аракеттер, коркутуу үркүтүүлөр болуп атат деп сөз болду. Элмира Сурабалдиева, биздин депутат, айтты. Андыктан мен ушул айтылган сөздөргө сиздин жооп берип коюшуңузду сурайм. Саламатсыздарбы, урматтуу Нурлан Тургунбекович, урматтуу Акылбек Усенбекович, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары! Мен азыр ушул капыл тупул эле машинада келатып угуп калдым. Эльвира Сурабалдиева, урматтуу депутатыбыз да, Эльвира Жыргалбековна, так, ошол биздин ГКНБнын кызматкерлери коркутуп үркүтүп, жанагы налог боюнча маселелерди көтөрүп атат деп. Бул боюнча мен бир пояснение берип коеюн, урматтуу депутаттар. Бул маселе мындай: Эльмира Жыргалбековнанын өзүнүн бир туугандарынын карамагында Кудайберген деген базар бар. Кудайберген деген базарда 3000ден ашык контейнер бар. Так, ошол контейнерлерден булар, мен эми түшүндүрүп бергенге мажбур болуп атам, бир нече мындай маселелерди ачканга мажбур болуп атам. Ошол контейнерлерде булар ар бир адамдан контейнерден 2000, 3000ден жыйнадык деп отчет беришет. А бирок жыйнаганы, эң аз жыйнаганы 7000ден 15 000ге чейин жыйнашат. Ошол жерде налогтордун баарын эсептеп чыкканда, муну ГКНБ эсептеп чыкпайт, муну биз тапшырма бербейбиз, муну биздин налоговый инспекция эсептеп чыкканда, бүгүнкү күндө Кудайберген базары мамлекетке 70 миллион сомдун тегерегинде налог төлөбөй коет. Так, бул боюнча акты түзүлгөн жана муну булар төлөөгө милдеттүү. Бул элдин, мамлекеттин акчасы. Анан депутатмын деп туруп эле бул жерден чыгып, трибунам бар деп туура эмес маалыматтарды таратканды токтотуш керек. Биз эч кимге эч кандай мыйзамсыз мамиле кылбайбыз, кылууга акыбыз дагы жок. Андан сырткары дагы бир эки урматтуу биздин депутаттарыбызга иштер бар. Мында алдын ала айтып коеюн, эртең дагы айтып чыкпагыла. Так. Кээ бирлерине өтө оор кылмыштарга байланыштуу иштер азыр дайындалып, уже экспертизалар чыгып атат. Жакында Генпрокуратура иш козгой турган болсо, ага дагы айтып чыкпагыла. Өтө оор кылмыштарга шектелүү адамдар бар араңыздарда отургандар. Ал шектелүүнү биз териштирип чыгышыбыз керек. Ал боюнча бизге керектүү адамдар өздөрүнүн арыздарын берди, и биздин милдетибиз, эгерде ошол арыз түшсө, биз аны карабай койсок, ошондо айтса болот: «Мына мен арыз жаздым, менин арызым карабай атышат», — депчи. Эгерде биз ошо текшерүү маалында же болбосо иликтөө маалында ал кылмыштар такталбай турган болсо, аны дагы сот аркылуу чечим кабыл алынат. Ошондуктан, урматтуу Элмира Жыргалбековна, сиз маган эч кандай претензия коюуга мындай негиз жок. Мен сизди көргөн да эмесмин, сүйлөшкөн да эмесмин, учурашкан да эмесмин, байланышкан да эмесмин. Так, ошондуктан сизди депутат катары сыйлайбыз. Эгерде сиздин кайсыл бир деңгээлде мыйзам менен өзүңүздүн бир проблемаңыз болсо, налоговый инспекцияга барыңыз, олтуруңуздар, разберитесь. Так, анан кийин гана айтсаңыз болот. Эч кандай бир адамыңызды алып барып биз камаган жокпуз же башка кылган жокпуз. Жок жерден айта берген туура эмес болот. Тем более менин атымды атаганда, значит, менин атымды атап, фамилиямды атасам эле баары ушундай болуп кетет экен деген ойдон алыс болуңуздар. Мыйзамдын чегинде гана барыңыздар. Эгерде претензияңыз болсо, дагы бир жолу айтам, налоговый инспекциянын башчысы барбы бул жерде? Ким эле? Туруп коюңузчу. Вот налоговый инспекциянын башчысы отурат, ушуга претензияңызды айтыңыз, налогуңузду төлөңүз. Эгерде налог төлөбөй турган болсоңор, мыйзамдын чегинде биз чараны колдонобуз. Рахмат, кечиресиз. Рахмат. Бешинчи микрофон. Рахмат. Урматтуу салык кызматынын жетекчиси, микрофонду аласыздарбы? Кудайберген базарында жайында 2,5 ай текшерүү жүрдү, туурабы? Канча салыкты доначисление болду, канчасын төлөштү? Ооба, ал менин апам, маркум Жыргалбек Сурабалдиевдин жубайы мурдакы, эми она вдова сейчас. Сколько доначислили? В порядке 2 миллионов. Прошло сколько месяцев с того периода проверки? С сентября. Ну, 2 месяца. Бир ай. Бир ай. Бир ай өттү. Бир айда сизди адашты деп, сизди ГКНБ текшердиби? Жоопкерчиликке тартылдыбы бирөө? Жок. Салык кызматынан? Жок. Тартылган жок. Сиз адаштыңызбы же Камчы Кыдыршаевичтин бир тууган иниси биякта турат: «Эльвира, сен Кемпир-Абадка каршы бербедиңби, өзүңдөн көрдү», — деген сөздү мен кандай түшүнөйүн анда? Биякта азыр иниси айтат: «При чем тут я?» — деп. А при чем тут мои родственники тогда? Кечээ мага мына Кудайдын куттуу күнүндө, менин туулган күнүмдө, мына досу отурат жанында, кабинетине чакырып алышып, гүл берип, торт берип, «Туулган күнүңүз менен куттуктап» деп, ошол жактан сураганда мага берген жооптору, жанында отурган кишисинен, мына бир тууган иниси. Бул эмне дегендик десем, «Эми сиз каршы бербедиңизби?» — дейт. Эльвира. Анан «Менин тиешем жок» деп ошентип жооп берет. Жок, салык кызматы, сиз, биз экөөбүз түшүндүк бири бирибизди. Бизде, урматтуу төрага, бизде канча президент бар мамлекетибизде? Бир президент, туурабы? А у меня такое ощущение, что у нас два президента, причем второй негласный президент. Каалагандай калчап, каалаганын коркутуп, каалагандай кылып атат да. Алыңар аял кишиге күнүңөр түшүп калгандай болуп, алыңар мага эле жетип калса, Камчы Кыдыршаевич, сиздин да аялыңыз бар, сиздин да кыздарыңыз бар. Мени 17 жыл мурда, менин апамды Бакиевдер чырылдатып, күндүз атамды атып кеткенде жалдыратып коюшкан. Ошондо 40 күн келип мени куураткан. 17 жылдан кийин тарых кайталанып жатат. Азыр бияктан деген «Я тут не при делах, я тут ни при чем» деп алдабаңыз. 2 ай мурда салык кызматы эмне келип кетти анда? Азыр бир айдан кийин өчөшкөндөй болуп эмне майдаланып атасыз? Кабинеттен кууп чыктыңыз. УКМКнын биякта ар бирөөсүнө, мына биякта отурган депутаттар сүйлөй албай да калышты, баары айтып атат. Кечээ бүт кыдырып чыктым каршы бергендерди. Эми менде мамлекеттик кызматта иштеген туугандарым жок экен, баарын кетирдиңиздер. Кечээ болсо кыргыздын жараны экен, аны вообще кууп салдыңар. Сизге жакпаганын баарын кууп атып эле салбайсыздарбы? Жакпайт экен айтканыбыз. Айтышпай да калды сиз менен эч ким. Мушташып эле, тиги эркек киши болуп деген, тиги биякта бирөө сүйлөсө, аны да кабинетине эртеси күнү. Это мелочность. Я настолько в вас разочарована, я была совсем другого мнения. Но меня больше пугает то, что Рахмат. Урматтуу депутаттар, мен бир нерсени айтып коеюн. Жеке маселени, ушул жеке өзүңөрдүн маселеңерди ушул жерде разборка кылбасаңыздар. Давай биз негизги ишти аткарайлы. А то ар кимиң чыгып алып эле өзүңөрдүн маселеңерди айта бересиңер бул жерде. Анан чоң немеге айланып кетип атат. Айтылды, делди. Эми кайым айтышып бул жерде отурбайлы да, биз иштейли да, урматтуу депутаттар. Бир секунд мен айтып коеюнчу, уруксат берсеңиз. Бир секунд айтып коеюн, мага жооп берип атат. Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, дагы бир жолу айтайын сизге. Сизди мен көргөн да жокмун, сүйлөшкөн да жокмун, уккан да жокмун, билген да жокмун и эч кандай сиз менен байланышым жок. Бул бир. Ким менен байланышыңыз болсо, ошого таарынам. Так, эч кандай мамлекетте канча президент бар экенин билбесеңиз, анда уят эмеспи сизге? Андан сырткары майдаланып мен эч нерсе кылган жерим жок. Кечээки жараныңыздын, сиздин жараныбыз деп ататкан адамдын чыгарылышын, ага дагы эми сөз бересизби, бербейсизби же кичине тартиптүүрөөк болбойсузбу? Сизди угуп турдум го. Тартиптүүрөөк болуп туруңуз, пожалуйста. Так. Анан каяктагы эле жок нерселерге менин атымды жабыштырып айта бербең да. Кечээки соттун чечимин, сот чечим чыгарды. Ички иштер министрлиги расследование жүргүздү, прокуратура аны утвердить этти. Причем тут я? Еще раз говорю, ну, естественно, это не я, не наше ведомство. Суд принял решение и выдворили. И что я должен? Я даже об этом не знал. Понимаете ли? Я бегаю по командировкам, работаю, уже 2 дня встречаю коллег. Я даже не знал о том, что его выдворили. Только ночью, когда домой приехал, после этого узнал. Во-вторых, вы ознакомьтесь, почему его как бы выдворили. Анан эми жөнөн жөн айта бересиз, уят эмеспи? Эми сиз акылдуу адамсыз. Ал эми сиздин атаңыз боюнча атамды өлтүрүп койду дейсиз. Атаңызды өлтүрүп койсо, ал убакта мен 2005-жылы депутат элем. Атаңыз как раз атып койгондон кийин 15 мүнөттөн кийин жанынан мен жетип барганмын. Билбесеңиз. Так, ошол жерде мына биз ошол жерде көргөнбүз ошонун баардыгын. Мени эч кандай билбейт деп айта бербеңиз. Кимдин эмне кылганын да өзүңүз жакшы билесиз. Алар менен кайра достошуп жүрөсүз. Болду, урматтуу депутаттар, биз биринчи маселеге өтөбүз. Бул жерде кайым айтышып разборкага негиз жок. Мен баарына сөз бердим, калыстык кылдым. Андыктан суроо жооптон мурун жыйыштырып, негизги маселеге өтөбүз. Кийинки сөз Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековнада. Эми төрага микрофонду өчүрүп салды, бирок биякта миңдеген адам, азыр миллиондогон телевизор көрүп жатат. Журналисттер үчүн жооп берип коеюн, тактап коеюн. Кудайберген жөнүндө мынчалык жала жаап жаткан биздин УКМК жетекчиси Кумтор жана Кемпирабад боюнча да алдаса керек да. Кудайбергенде 1376 контейнер бар, 15 000 сомдук аренданы жел эле төлөбөйт. 60 000ден, 6000ден 8000ге чейин бир этаж үстүнө коюлса, 1000 сом кошулат. Бул биринчи. Экинчи, проверка жаңы эле бүткөндөн кийин 2 ай сиз экөөбүз ал жөнүндө жолукканбыз, сиз билесиз, мен билем. Салык кызматы УКМКга жооп берет болуш керек. Экинчиси, айтыла турган нерсе: Акылбек Усенбекович, он же ваш заместитель, председатель ГКНБ, туурабы? Да. После тех слов, которые публично сказаны, вы готовы организовать встречную зеркальную проверку на происхождение капитала семьи Сурабалдиевых и семьи Ташиевых? С включением всех депутатов Жогорку Кеңеша в состав комиссии и членов правительства. Если вы на это готовы пойти, если президент сейчас нас смотрит, я на это готова пойти. И мы посмотрим, кто платит в этой стране налоги, кто не платит, кто как разбогател. Захотите, может, давайте и вас проверим. И ваших заместителей остальных, и министров. Эльвира Жыргалбек. Потому что такой переход на личности, такое оскорбление, настолько много вранья в микрофон, кызматтын аркасы менен жабылып туруп, мен УКМКмын деп элдин баарын коркутуп, бул биринчиси. Экинчиси, улуу трибунадан туруп алып туруп, үч эсе 15 миңден деп мен каратып туруп, жалдыратып туруп, маяктан деген алдаганы, бул кудайга жакпайт. Эгер трибунадан УКМК мынтип алдаса, Кемпир Абад боюнча, Кумтор боюнча, значит, точно алдап атасыңар. Эми, Эльвира Жыргалбековна, конституция боюнча депутат өзүнүн шайлоочуларынын астында, анан өзүнүн уятынын астында эле жооп берет. Бирок эми мен Туура айтасыз, бул биринчиси. Экинчиси, Акылбек Усенбекович. Эми укпайсызбы? Суроо бердиңиз, угуңузчу, анда сүйлөй бериңиз. Бир топ кичүүсүз менден дагы, анан өтө эле аша чаппасаңыз да. Анткени азыр мына мен салык инспекциясынын директоруна сөз берем, бул так маалыматтарды айтсын. Ал эми саясатка айландырбасак да. Акылбек Усенбекович, Бул салык кызматы биякта турса, давайте анда сиз каян айтышпай дейт, чын болуңуз дейт, до конца чын бололу. Июль, август 2 ай сизди издеп жүргөндө телефондорду албай, жооп бербей, барганда деген эмне болду десем, сиз деген аудиозапись бар экен, ошол жакта Сурабалдиева деген митингге чакырыптыр деп, ошол аудиозаписти элге чыгаргыла дедим. Мен элди алдабайм, мен чыгымчыл эмесмин, мен кудай астында таза жүргөн адаммын десем, жооп бере алган жоксуңар эч кимдер. Мына Алтынбек мырза турбайбы, көзү турат, алдабайт бул киши. Экөөбүз отуруп сүйлөшкөндө деле, кайсы аудиозапись десем, өкмөттө целое совещание кылып, Сурабалдиева Чүйдө сентябрда митинг көтөрөм деп атыптыр, ошону таап бергиле дедим, таап берген жоксуздар. Азыр болсо 2 ай өттү, кайра эле бул эмне деген давление? Анан деген на личные дела не переходить дейсиз. Урматтуу төрага, өтпөйт элем. Бирдеме көтөрсөң эле сен душмансың, оппозициянан тиги Мадумаров жанында жүрөсүң. Мен бул киши менен закрытый заседаниеде эки жолу урушкам, 90 депутат күбө. Достчугубуз жок экөөбүздүн ортобузда, бирок Рахмат. Кийинки сөз депутат жооп берсин анда, салык кызматы. Директору жооп берет. Эльвира Джыргалбековна, бул жерден доначисление произошло 40 миллионов основной суммы. Здесь налоговой службой было выявлено в том, что ИП Мусахаджаев за каждый контейнер выплачивала в бюджет по 5 500 в среднем. При этом фактически с предпринимателей за каждый контейнер в среднем брали 8,5. Болгону ушуну эле доначисление кылганбыз. Там 40 миллионов основная и 30 это санкция, пеня. Здесь политический эчтеке деле жок, бул жерде болгону ошол мы выявили, да, наша налоговая служба было выявлено. Здесь никого не было, никакого поручения не было. Болгону ошол жерде директордан управляющий, они были все с этим актом согласны. Рахмат. Бешинчи микрофон. Алтынбек мырза, экөөбүз кабинетте отурганда тиги базардын ичиндеги туалетке чейин киргениңиздер сөзү бар. Базардын тегерегиндеги чайчылардын баарын төлөттүрөбүз деген сөз бар. Ошону деген ККМди көтөргөндө мен Акылбек Үсенбековичке кирип айткам, чайчылар менен туалетке чейин Бакиевдин убагында мага кирген. Бул биринчиси. Экинчи, таштарды оокат кылып атасыңар деген сөзгө чейин жеткенбиз экөөбүз. Кайым айтышкан жокпуз, бирок ошол жактан 3 саат отуруп сүйлөшкөнбүз. Аягында пальцем вверх показали, сказали: «Вы обидели шефов, идите туда», — деп. Надеюсь, вы это отрицать не будете. Эльвира Жыргалбековна. Анан саясат, мен түшүнүп атам, азыр вы должны перед руководством оправдаться и все такое. Дело не в этом. Почему УКМК давит вот таким образом? Мен бизнесмен корксом, мен парламентке келбей болчумун. Биринчи, Жээнбеков 25 жылга каматам дегенде, мен 5-октябрда чыкканмын. Мен андан коркпойм, кудай бар. Камалып чыккандар деле президент болду бизде. Бирок монтип аялга күчүңөрдү көргөзүп, ушинтип коркутуу үркүтүү эркектикке жакпайт, жатпайт. Биринчи, Болот Темиров Камчыбек Кыдыршаевичтин происхождение капиталасын видеолор чыгаргандан кийин камалып, чыгарылып салдыңар. Бул экинчиси. Үчүнчүсү, сүйлөгөн адамдардын баарын кекиртектен алып атасыңар. Мына буякта 19 депутат отурат, бири бирден камерасыз бүт айтып атат, мамлекеттик кызматта, жумушта иштегендердин баарын кууп чыктыңар деп. Садыр Нуркожоевич, сиз карап турасызбы, көрүп турасызбы бул видеону? Биз ушул үчүн октябрда чыктык белек? Үмүт ушул үчүн каза болду беле? 1,5 миң бала жарадар болду. Ушул үчүн жарадар болду беле? Чындык каякта жатат же күчтөөбү? Рахмат. Жок, рахмат. Эми мындай да, урматтуу депутаттар, биринчиден, жеке маселени ушул трибунадан, парламенттен айтууну токтотсоңуздар. Бул туура эмес негизичи. Анан ар ким эле өзүнүн маселесин бул жерде териштирип, а, б деп отуруштун кереги жок.